Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын 4 кызматкери зордуктоо фактысы боюнча кылмыш ишин козгойбуз деп коркутуп, облустун тургунунан 400 000 сом опузалаганы аныкталды. Атайын кызматтын маалыматында кылмышка милициянын 2 капитаны жана 2 майору шектелүүдө. Учурда милиционердин бири 2 айлык мөөнөткө УКМКнын тергөө абагына киргизилди. Ал эми кылмышка шектелген дагы 3 милиционер из жашырып жүрөт. Мындан улам 28 сентябрда аларга карата сыртынан камакка алуу түрүндөгү баш коргоо чарасы тандалып, издөө жарыяланган.